Кудай сизге канча жаш берсе, ошончо жаш жашаңыз эми. Анда бир азымыз согушта туруп алып, жалгыз өзүм орустардын ичинде. Же орус тилин билбейбиз, же кыргыз тилин билбейбиз, сүйлөшөбүз. Кыргыздар жок бекен? Bilmedim. Командир полка Белов деген полковник. Командир рота Ленинграддык капитан эле. Кудай мени ошо экөөнө жолуктурганына шүгүрмүн да. Өздөрүнүн балдарына кылып тарбиялады да. Анакей. Командир капитан. Өзүнүн жанына алып алып, сен командир болосуң деп, командир кылып алып жанына командовать эткизип, жанына алып жүрөт. Кечке мындай команда бер, тигиндей берди. Ошентип жүрүп мени чоңойтуп алыпты. Согушту бүтүрдү. Анан согуш бүткөндөн кийин 53 фашист аттым мен. 53. Анакей. Ошону бирден санап өткүзүп, геройлукту беребиз деп, ушу Сталин өлүп калды, байкуш Сталин. Болбосо ал берет эле, өлүп калды байкуш. 53 немисти атып өлтүрдүңүзбү? 53. 53, э? Геройду аз аз эле калган экен да, бербей калганда. Геройлукту аз аз гана калган экен бербей калганы. Али кече берген жок. Бербей. А эми бербейт го эми. Эми ал.